Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн мекендештер, баарыңыздарга Ноокаттан салам айтамын. Бүгүн дем алыш күнү, 11 август 2024 жыл, Ноокат шаары. Мен сиздерге адаттагыдай Ноокаттагы бүгүнкү валюта курс бааларын тааныштырайын. Дем алыш күнү кандай болду? Мынакей, Доскредо банкта сатып алуу боюнча айтсак, доллар 85,60, евро 93,00, рубль болсо 0,95 тыйын болуп калыптыр. Бүгүн Ноокатта эки банк иштейт: Доскредо банк менен Капитал банк. Дем алыш күндөрү мына ушул эки банк иштейт. Ал эми акча алмаштыруучу жерди көрсөтүп коеюн. Валютчиктер, обменниктер: доллар 85,50, рубль болсо 0,95 тыйын. Ушундай. Анан дагы, туугандар, мен сиздерге бир нерсени айта кетейин. Эгерде кимде ким Москва шаарынан көрүп жаткан болсо, сиздерде кандай документ жагынан көйгөйлөр боло турган болсо, регистрация, кандай документ да, ИНН, СНИЛС, трудовой договор, кандай документ болбосун, мен сиздерге мына ушу астыдагы номерлерди сунуштаймын. Өзүмдүн жакын тааныштарым, буюрса, сиздерге жакшы кызматтарын өтөйт, документтери базадан чыгат. Анан дагы за граница кирди чыкты маселеси болсо дагы, ушул номерге кайрылсаңыздар, биздин атыбыздан барсаңыздар, сөзсүз түрдө сиздерге скидка, арзандатуу болот. Андыктан чалыңыздар, за границага чыга турган болсоңуздар дагы байланышыңыздар. Мынакей, бүгүнкү Ноокатта погода мына ушундай, 11 август 2024 жыл.